Айжан, қой отырсаң? Айжан, жана лекциядан жардам бергеніңе рахмат. Анан бұл саға. Жоқ, жөне барсын, кіре жоқ. Жөн ғана белек, Айжан. Айжан, скутерге отырча? Ең ғана ұрып көрбейсің? Білесің мен кім баласымын? Чычкак. Елки-палки, чалып отыр. Мақұлжан, саат 9 қалды. Мен үйге барайын. Атам ұршады. Алло, ким бул? Мен коридорда біреуінің үнін оқып жатам. Ким бул? Бұл мен Лейла. Бүгін мен күндіз құтқарбадыңыз біле. Эже? Сіз де мага окшоп жалгыз турбайсызбы? Угуп жатам эже. Мага жардам керек. Мага келіңізші, пожалуйста. Жок, бара албайм, милиция чалыңыз. Кечирсиз. Саламатсызбы? iPhone 17 Pro Max 1 GB баасы канча? 170 миң сом болот. 170? Сиздики наличка бар, QR код болобу? Менин жанымда акча жок эле. Кредитке алсаңыз болот. Бирок үстүнө 30 миң сом кошуп каласыздар. Ошондо iPhone 17 Pro Max'тын баасы 170 миң сом. Кредит менен болсо 200 миң сом төлөп каламбы? 200 миң сом болот. Макул, бериңизчи. Аты жөнүңүздү айтсаңыз, кредиттин историянызды карап берейин. Мен буга чейин кредит алган эмесмин. Бул учурда сизге кредит бере албайбыз. Сумма аябай эле көп болуп калат. Алло. Алло, келгилечи. Мага жардам керек болуп жатат, бермеши. Мен атым Эрмек, Эрмеш эмес. Анан суранычы атаңарга же Вайкингерге кайрылгылачы. Мен чет өлкөдөн жаңы эле келген, бул жакта таанышым жок сенден башка. Жардам берип койчу, пожалуйста. Мен сага төлөп берем. 5 миң сом жетеби?